Бул билим ордосу Кызылбел айылындагы Абсамат Масалиев атындагы орто мектебинин кошумча имараты. Өткөн жылдын сентябрь айындагы чек ара окуясында жабыркап, ордуна жаңы мектеп курулган. 150 орунга ылайыкташкан имарат кышында электр энергиясы менен жылытылат. Жаңы түшкөн имарат бул өзүнүн кошумча имараты. Бул Кудай буйруса буга биз кышка чейин көчүп өтөбүз деген ниеттебиз. Азыркы түшкөн имаратыбыз бул заманбап имараттардын бири болуп эсептелет. Бардык шаймандар эмелер менен бирге түшүп атат. Жылытуу системасы бул жаңы келген электроконверттер, экономичный жакшы жылытат дейт. Кышка даярдыгы жакшы, күтүп турабыз ачылышын. Ал эми Достук айылында 100 орундуу мектеп, 50 орундуу балдар бакчасы жана ФАП заманбап типте курулуп пайдаланууга берилүү алдында турат. Чек ара айылындагы аталган социалдык объектилер электр жылыткычтар менен камсыздалган. Алар кышка чейин пайдаланууга берилет. Бөбөктай балдар бакчасы аз күндө балдарды кабыл ала баштайт. Азыркы учурда бүт оформление иштери жүрүп жатат, кызуу. 1 октябрдан баштап ички эмеректери бүт баары келет. 15-терине ачылат деп турабыз да. Биздин садик электр энергиясы менен жылытылат экен. Себеби бүткүл дүйнөлүк банк ушул экологияга зыяны келтирилбеш үчүн курулуп жаткан объектилердин бүт баары электр энергиясы менен жылытылат экен. Свет өчкөн кезде бул кошумча жана генератор алып беребиз деп ошол жагы пландалууда. Свет өчкөн учурда ошо генераторго улаштырып жылытуу иштерин жандандырып иштетебиз. Арис тарабынан курулган социалдык объектилердин бардыгы электр энергиясы менен жылытылат. Алардын ар бирине мына мындай фарфордук конвектор деп аталган жылытуу системасы орнотулган. Мунун өзгөчөлүгү электр энергиясын аз үнөмдөп, жылуулукту көп чыгарып берет. Белгилеп кетүүчү жагдай, бул конвекторлор Кыргызстанда өндүрүлөт. Баткен районунун аймагындагы чек ара окуясында жабыркап кайрадан курулуп жаткан 10 социалдык объекттин баары кышка даяр. Алар Аксай, Көкташ айылдарындагы мектеп жана балдар бакчасы, Достук айылындагы мектеп, бала бакча, ФАП жана Кызылбел, Карабак, Чоңтала айылдарындагы мектептер. Мингүл Көчөрова, Абдуламит Абдуманап уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.